Madaniyat tarmağında 40 yıldan aşık emgektenген Vera Kulmanbetova uçurda 70 yaştan öttü. Anın girişi bulağı jalgız pensiya menen çektelet. Dar darmek tamagaş kımbattap jatkanda pensiyanın sezilerlik köbөйүшү ulgaygандар üçün bir tobule koldoo болууда. Мен буга чейин 16-мын. Анан азыр 2-2.5 деп кенде айтып атышат. Анан эми бул деле бир топ жөлөк да, жөлөк болду. Продуктларың бардыгы эле кымбаттап атат. Жөлөк бул эми ошо дагы көбөйсүн деп ойлойм да, көбөйөт кой, иши кылып тыршылык болсунчу. Президенттин тапшырмасы менен министрлер кабинети 1 октябрдан тартып пенсияны жогорулатуу чечимин кабыл алды. Өлкө боюнча 735 миңден ашык пенсионер бар. Аларга пенсия төлөмдөрү үчүн жылына 70 миллиард сом бөлүнөт. Көбөйтүлгөндөн кийин жыл сайын 90 миллиард сом карала турган болду. Кыргызстанда пенсия 3 бөлүктөн турат: базалык, камсыздандырылган жана чогултуп топтоо. Базалык мамлекет тарабынан кепилденген сумма, аны аткаруу бийлиги бекитет. Ал сумма жарандын социалдык фондко төлөгөн каражатына көз каранды эмес жана республикалык бюджеттен берилет. Камсыздандыруу бөлүгү 2 жол менен төлөнөт. Биринчиси 1996 жылга чейин иштеген эмгек стажына, экинчиси 1996 жылдан кийинки эмгек стажына карап орточо эсеп чыгарылат. Ал жаран өзү иштеп тапкан эмгекке жараша эсептелет. Бул сумма адамдын канча камсыздандыруу төлөмүн бергенине жараша саналып чыгат. Чогултуп төлөө бөлүмү жарандын жеке эсебине төлөнгөн 2% суммасына жараша чогулат. Мындай компонент 2010 жылы тарта киргизилген. Анын суммасын социалдык фондко кайрылып билсе болот. Пенсияга чыгары менен жаран анын баарын бир жолу алса же болбосо бир нече жылга бөлүп пенсия катары алууга укуктуу. Пенсиянын орточо өлчөмү көтөрүлгөнгө чейин 6093 сом болгон. Базалык бөлүгү 1780 сом, камсыздандырылган бөлүгү 4004 сом. 2022 жылдын 1 октябрынан баштап базалык бөлүгү 3170 сом, орто эсеп менен 1390 сомго жогорулады. Камсыздандыруу бөлүгү 4606 сом, орто эсеп менен 602 сомго жогорулады. Жыйынтыгында пенсиянын орточо өлчөмү 8080 сомго жетти. Пенсия 2 багытта көбөйтүлөт. Биринчиси базалык, экинчиси камсыздандыруу бөлүгү. Буга чейин каражаттын тартыштыгынан улам базалык бөлүгү 300-400 сом, ал эми камсыздандыруу жагы 8%га чейин гана жогорулап келген. Быйыл базалык бөлүгү 1700 сомдон 3400 сомго чейин жана камсыздандыруу 15%га көтөрүлдү. Бул максатта казынадан 3 миллиард 83 миллион сомдон ашык социалдык фонддон 1 миллиард сомдон ашык көп каражат бөлүнгөн. Акыркы кварталга 1 октябрдан акыркы кварталга 4 миллиард 400 миллион сом каралып атат. Анын 3 миллиард 80 миллион сому бюджеттен берилет. 1 миллиард 400 миллионго жакыны пенсионный фонддон берилет бул акча. Анан азыр бүгүнкү күндө көп сөздөр айтылып атат. Кредит алып берип атышыптыр деген маселени көтөрүп атышат. Жок, эч кандай кредит алып берилген жок. Бул социалдык кызматкерлерге, медиктерге, мугалимдерге, госслужащийлерге, муниципальный служащийлерге бардыгына айлык көтөрүлгөндүктөн төлөмдөр да көбөйүп атат. Ошол төлөмдөрдүн эсебинен биз пенсияны көтөрүп атабыз. Нарын облусунда 53 миңден ашык пенсионер бар. Аларга ай сайын 350 миллион сом пенсия чегерилет. Тоолуу облуста орточо пенсия 7000 сомдон жогору. Колхоз иштеринде мамлекеттик архивде кызмат өтөп пенсияга чыккан Ормоке Молдобаев 55 жашында 1000 сомго жетпеген акча менен пенсияга чыккан. Учурда мамлекеттен айына 8800 сом алат. Карыя бул каражат ага бир айга кенен жетерин айтат. Мен пенсияма өзүмдүн кем карчыма анан неберелериме жумшайм. Азыр эми 8800 алам. Ой, жетет айына. Көп аста эмес, өзүнүн мындай берекесинен, мындай ирети менен пайдаланса жетет. Жетпеген кишиге өмүрүндө жетпейт. Байбичем да алат, экөөсүнүн пенсиясы, Кудайга шүгүр. Пенсия менен кошо аскер кызматкерлеринин айлык акылары да жогорулады. Ооган согушуна катышкан Чолпонбек Беккелдиев өлкөнүн куралдуу күчтөрүндө 20 жылдан ашык кызмат өтөгөн. Отставкадагы полковник борбордогу мектептерде аскерге чейинки даярдык сабагынан мугалим болуп иштейт. 20 жыл мурун запаска кетип атканда үйлөр берилген эмес офицер профессорлорго. Квартирада жашап жүрүп эле үйлөрү жок, ошо
çıkıp etken de. Anan degen al keste aylıktar da as bolçu. Hazır degen andan beri hazır askerdin kural jaraktarı teknikası Kudayga şükür. Kiyim keçesi, özüsünün formabız, biyakta korgoo министрлигинде тигилет, жакшы сапаттагы, тамак ашы да жакшы болуп калды. Даярдыгы дагы МВДга биринчи кошту. Былтыр анан быйыл бизге кадимкидей айлыктар сезилип калды да, 4-5 миң андан көбүрөк деген эсесинде бизге кошулду. Аскер кызматкерлери менен милициянын шарттарын социалдык жактан жакшыртуу максатында президент кол койгон жарлыкка ылайык 1 октябрдан тартып өлкөнүн аскер кызматкерлери жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине кызмат өтөө үчүн үстөктөрү жогорулайт. Буга чейин 1 августтан тартып аскер кызматкерлеринин айлыгына 50%га чейин кошулган болчу. 1 августтан баштап аскер кызматчылардын акчалары бардыгы көбөйдү. Орто эсеп менен алганда офицерский курамга 50%ке, а сержанттарга 30%. Командир взвод деген бизде должность бар, ал мурда 7600 алып жүргөн болсо, азыркы күндө ал 12000 алып калат. Кийинки дагы должность бул командир бригада деп коет, командир бригада 9000 алса, азыркы күндө ал 14000 алып калат. Биз аскер кызматчыларын акча майналарын ар бир айдын аягында төлөйбүз. Ушул сентябрдын аягында биздин аскер кызматчыларыбыз уже жаңы акчалар менен акчаларын алышат. Экономисттер дүйнөдө болуп жаткан экономикалык кыйын шартта пенсиянын айлык майналардын өзгөчө аскер кызматкерлери менен укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин майналары жогорулап жаткандыгын туура кадам катары эсептейт. Эң биринчи бизди коргой турган ошол курал күчтөрү. Аларга эң эскиси ушул жакшы бир көңүл буруш керек. Эми жакшы азыр мына айлык майналарын көтөрүп атат. Мына биринчи азыр 50%га чейин деп пенсионерлерине дагы айлык эмесин пенсияларын көтөрүп атат. Бул жакшы башталыш деп ойлойм. Сөз түрдө көтөрүп туруш керек. Анткени бизге тынчылык, бизге ошол жанагы мыйзамдуулук ошонун бардыгы ишке ашырган үчүн бардыгы ушул органдардын жакшы иштери үчүн алардын мотивациясы күчтүү болгон үчүн ушундай айлык майналарды көтөрүп туруш керек. Жарлыкка ылайык аскер кызматкерлеринин жана укук коргоо органдарынын кызматкерлерине кызмат өтөө үчүн үстөктөрү жылдык эмгек акы фондунун 80%га чейинки бөлүгүндө жогорулады. Элиза Нурматова, Нуркамиля Асанов, Фалато 24, Жума Кайрык.